Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги, Кыргыздын салттуу музыка фондусу, Кыргыз улуттук Манас театры. Манас театры тарыхын добулбастын добушунда сактап, баскан жолун кыл кыяк менен комуздун күүлөрүндө кайрып, адамзаттын оозеки жана руханий мурасы болгон өнөрүн кылымдан кылымга улап келген калкыбыздын салттуу музыка жумалыгы 20-25 апрель күндөрү өтөт. Жумалыктын ачылышы, ата баба мурасы, 20-апрель күнү саат 11де Атлас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театрынын алдындагы Токтогул Сатылгановдун айкелинин аянты. Жумалыктын биринчи күнү Манас эпосун баяндоо концерти, 20-апрель, саат 19:00, Ынтымак эс алуу багы. Жумалыктын экинчи күнү эпос, дастан, санат күнү, 21-апрель, саат 19:00, Ынтымак эс алуу багы. Жумалыктын үчүнчү күнү күүлөр, доорлор баяны, 22-апрель, саат 19:00, Ынтымак эс алуу багы. Жумалык 23, 24, 25-апрель күндөрү ордолуу Ош шаарында уланат. 25-апрель, кечки саат 18:00, Ош улуттук драма театрында чет өлкөлүк меймандардын катышуусунда жыйынтыктоочу гала концерт. Гала концерт.